Инфо-цыган бул лөлү да, туурабы? Жанагы колуң берсең, пал ачып берем, келечегиңди көрүп берем деген, ушуну айтып атса керек да. Биздин тренингке келсең, келечекте миллион табасың деген сөздөрүбүзгө силер цыгандарга окшоп келечекте айтып атасыңар дегенди айтып атса керек, эгер түшүнсө. Түшүнбөсө, жөн эле элдер айткандай эле айтып атат. Биринчиден, алар цыгандар, а биз реалдуу результат берген тренерлербиз. Биздин берип аткан формулаларыбыз натыйжа бар үчүн биз ушинтип айтабыз. Болбосо бизге бул цыгандын репутациясы жакшы репутация эмес да, жерге кирсин да акчасы. Экинчиден, муну ким айтат адатта? Адатта өзү эч качан бирөөдөн бир пайда алып көрбөгөн адамдар айтат, өмүрү бирөөгө ишенбеген адамдар айтат. Эгер бирөөгө ишенсе, бирөөнүн кеңеши менен бир натыйжа алып үйрөнгөн адам болсо, алар кеңеш пайдаланып көнгөн адамдар. Адатта мындай адамдар мектепте деле бир мугалимдердин айтканын кылып кыйраткан эмес, любой нерседе ушу бырбыйып тура берген адамдар. Анан кайдан жайдан ушул сөздү угуп калды да, инфо-цыган дейт. Да нет, инфо-цыган эмеспиз.